Бейш Нуро. Триллиондогон галактика. Сансыз жылдыздар. Чексиз асман. Аалам. Алеми ичинде биз кичинекей инсан. Биз кичинекей инсан дегенде өзүңүздү кичинекей сезбеңиз. Сиз кичинекей болгонуңуз менен маңызыңыз өтө чоң. Мисалы, өтө кичинекей болгон бир микроб денеге кирсе адамды өлтүрөт. Же болбосо, ийнедей ипичке болгон чөп таштай катуу жерде жарып өсүп чыгат. Демек, көлөм эмес, маңыз мааниге ээ. Ооба, бул ааламдын ичинде адам өтө эле кичинекей. Бирок милдети жагынан бүткүл нерседен баалуу. Жаратыктардын эң эле коозу. Өзүңдү жөнөкөй сезбе, төмөн түшүрбө. Сен бул ааламдын падышасы сыяктуусуң. Айланага көз чаптыр. Бүткүл нерселер сага кызмат кылууда. Күн бир чырак сыяктуу сага кызмат кылууда. Жылдыздар караңгы түндөрү сага жарык болуп берип кызмат кылууда. Дарактар колу сыяктуу болгон бутактар аркылуу мөмө жемиштерин сага алыңыз деп сунууда. Жан-жаныбарлар сага кыңк дебестен, баш көтөрбөстөн этин, терисин, сүтүн берип кызмат кылууда. Жамгыр тамчыларынан тартып тээ галактикага чейин сага кызмат кылышууда. Ушул күнгө чейин эч ойлондуңбу? Сен бир алма жешиң үчүн бүткүл аалам иштеп жатат. Атмосфера сен үчүн бар. Айланабызда Аллахтын мээримдүү жаратыктары жайнайт. Аларды сүрөттөөгө сөз байлыгыбыз, чечендигибиз жетпей калат. Карасаң, бармак изиң, бет түзүлүшүң дүйнөдө жалгыз, эч кимдикине окшобойт. Демек, сен Аллахтын жалгызысың. Айланадагы жаратыктардын түсүн сенин көзүңө жага турган кылып жараткан Алла. Демек, сенин көзүңдү да Аллах кооз кылып жараткан. Ал айланага көз чаптырган кезиңде аны көрүүңдү каалайт. Бардык жаратык бизге кызмат кылат экен. Биз кимге кызмат кылуубуз керек? Албетте, сүйгөн адам сүйгөнүнө сүйүүсүн билдирүүсү керек. Эрте жазда ачкан гүлдөрдөй көздөрүңдү ач. Аллахтын чеберчилигине назар сал. Ой жүгүрт. Ага кызмат кыл. Эсиңде болсун. Кандай кооз дебе? Кандай кооз жаратылган деп айт. Жан дүйнөңдө жаз мезгили сыяктуу төңкөрүш кыл. Ыйык Куранда Аллах: Мен жиндерди жана инсандарды жалгыз гана мага ибадат кылсын деп жараттым деп айткан. Маңдайыңды Аллахка сажда кылдыр. Эки дүйнөнүн бакыты мына ошондо. Ролик Рисале-и Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. Бейш Нуро.